Саламатсыздар, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүн 3 июль күнгө бейшемби. Назарыңыздарда талас көрсөтүүсү. Сыядан Орузбек Шабданбек уулу. Былтыр төбурчак кирешелүү өсүмдүк болуп, талас элин өзгөчө кубантты. Ал эми төбурчактын кирешелүү экенин анын баасы далилдеди. Бирок тилекке каршы быйыл жылда караганда айдоо жерлерге суу тартыш болуп, учурда суу маселеси дыйкандарды түшүккө салууда. Айрымдары тамчылатып сугаруу ыкманы колдонса, айрым жерлерге суу жетпей, куракчылык өкүм сүрүүдө. Ал эми Кара Бура районуна караштуу Молдасан айыл аймагында быйыл жаңылануу бар. Себеби айылга караштуу 250 гектар айдоо жерлерине ушул кезге чейин суугат каналы жок болгонуна байланыштуу айдоо жерлерге суу жетип жетпей келген. Молдасан айылындагы суугат каналынын ачылышына кабарчыбыз Үмүт Акунова күбө болуп келген. Ак Чый айыл өкмөтүнө караштуу Молдасан айыл аймагында айдоо жерге суу жетпей элдин нараазычылыгын жараткан. Анткени суу келген менен суугат каналынын жоктугуна байланыштуу сулар талааны каптап, сазга айланып камыштар өсүп кеткен. Ал эми быйыл Молдасан айыл эли мындай көйгөйдөн арылып отурат. Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин Талас облустук башкармалыгы аталган ишти колго алып 90 000 сом акча каражатын бөлүп, буга кошумча Молдасан өнүктүрүү фондунан дагы акча бөлүнүп, жалпысынан 186 000 сомго суугат каналы курулуп, каналга 106 лоток жаткырылган. Суугат каналынын ачылышын айыл эли өзгөчө кубануу менен кабыл алышты. Суугат каналынын узундугу 636 метр. Жергиликтүү тургундардын айтымына караганда, мурда суу каналдан агып келгени менен каналдын аягына суу жеткиче 3-4 саат убакыт кетчү. Азыр агып келген суу каналдын аягына 2-3 мүнөттө гана жетет дешти. Бул жерде мен 5-60 гектар жерим бар. Быйыл бул лоток курулуп алып бизге абдан жакшы болду, жеңил болду. Эмесе жылда бул жерден камыш турган жерден аяга камыш басып, суулар жетпей, бияка кетип, 100 литр суудан 50 литр суу сорго жетчү. Бул эми ыраазы болуп эле жатырбыз. Бул жерди абдан курганыбызга быйыл кышы менен кышта жардам бердик. Кол күчүбүз менен да жардам берип атат, техникабыз менен да жардам бердик. Бул убакта жарымы сугарылбай жатчы эле, жарымынан көбү сугарылып бүтүп калды да, эгиндердин. Ыраазы эле болуп атырык дыйкандар. Бул жерде мурда башынан канча суу келсе да этегине 70% жок болуп кетчү да, 30% чыгып, дыйкандар кыйналып, жайы менен ушул жерден колунан ушу камыштарды оруп жүрүп, ороктор түшүш эмес. Бул келечекте эл үчүн жакшы кызмат кылып, жакшы иштеп берет деген ойдобуз. Бунун эмеси абдан чоң. Будан 260 гектар жер ичпестен бул бүт Молдасан айылынын өзү булактан чыккан суулары, картошкаларын башкасын кубратып коюп атат. Бул ошого да кошумча суу болуп кирет да, бул огороддорун да жакшынакай эметип берет. Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин Талас облустук өкүлчүлүгү билдиргендей, суугат каналынын курулуш иштери 2013 жылы күздө башталып, кыштын суугуна, жердин тоңгонуна карабай, суугат каналы курулуп, 106 лоток жаткырылды. Проектини 90 000 сом акча каражаты менен жаштар министрлиги талабынан бекитилип келип, бул жумушту уюштуруу оңойго турган жок. Себеби бул 636 метрлик жерге суу лотогун орнотуу саздак болгондуктан суукта декабрь, ноябрь айында иштөөгө туура келди. Жумушсуздарды 30 жумушсуз жаран учетко коюп, 2 айлык коомдук акы төлөнүүчү жумуш аркылуу уюштурулду. Бул жерде састак жерлердин баары сүздүрүлүп, тегизделип, 106 лоток орнотулду. Узундугу 636 метр агып аткан суу Молдасан айыл аймагынын 250 гектар жеринин түшүмүн сугарат. Буга чейин бул жерде суу тартыш болуп, суу жетпей, дыйкандарды көп убара түшүккө жараткандыгын белешет жергиликтүү дыйкандар. Үмүт Акунова, Исан Сузарбек уулу, Кара Бура району. Бир жылдан бери Биокежи органикалык кыймыл федерациясы тарабынан өлкөбүздүн эч кандай химиялык кошумаларсыз органикалык азык-түлүктөрдү өндүрүүнү колго алуу аракеттери башталган. Бакай районундагы Байбол туристтик комплексинин жыйындар залында аталган федерация тарабынан мындай ыкма менен эт жана азык-түлүк өндүрүүнү каалаган жарандар үчүн бул багыттагы атайын адистер менен жолугушуу уюштурушту. Семинардын жүрүшүнөн кабарчыбыз билдирет. Гендик жакта модификацияланган азык-түлүктөр бүгүнкү күндө адам баласынын жашоосуна терең сүңгүп кирип, ансыз адам баласынын эч бир аракети мүмкүн болбой бара жатат. Дүйнөдөгү эң ири экономикасы алга өнүккөн өлкөлөрдө бүгүнкү күндө химиялык кошулмаларсыз таза продукция дээрлик жокко эсе жана ал адам баласынын генофондуна бара-бара өзүнүн терс алакасын тийгизет. Помидордун ДНКсына балыктын ДНКсын көчүрүү жолу менен салынган. Бул эмне кызматты аткарат? Бул помидорду баягы сепкенде 1 гектарлык жерге помидорду сепсе, 2
2-3 гектарлык жерге сепкен помидордун түшүмүн алып берет. Экинчиден транспортировка кылганда помидор өзүнүн көлөмүн аябай жакшы сактайт. Үчүнчүдөн ысыкка да, суукка да чыдамдуу. Төртүнчүдөн аябай сапаттуу көрүнөт да. Бул пайдалуу жагы генно модифицированный. А пайдасыз жагы ал помидорду адам азык түлүк катары жейбиз да, биз колдонобуз да. Адамдын ден соолугуна зыяндуулугу рак клеткасын пайда кылууга, иммундук системасын төмөндөтөт жана эң негизгиси репродукция жагын, тукумсуздукту коскойт да. Ошондуктан мындай абалга кептелбеш үчүн Кыргыз мамлекетинин жарандары эртелеп бул багытта аракеттерди көрө башташты. Алсак жогорку кеңештин бир катар депутаттары гендик жактан өзгөртүлгөн продукцияларды Кыргызстанга киргизбөө үчүн тийиштүү мыйзамды жактырышып кабыл алышты. Натыйжада чет мамлекеттерден экспортталып жаткан баардык товарларды текшерүүдөн өткөрүү үчүн тийиштүү лабораториялар орнотулуп, аракеттер көрүлө баштайт. Муну менен катар өткөн жылдан бери BioKG органикалык кыймыл федерациясынын өкүлдөрү тарабынан аймагыбыздын экологиялык шарттары таза келгендиктен эч кандай химиялык кошулмаларсыз таза азык-түлүктөрдү өндүрүү багытында калк арасында түшүндүрүү жана окутуу иштерин жүргүзүп келишкен. Айдоо талааларындагы айыл чарба өсүмдүктөрүн дароо эле органикалык жол менен өстүрүп, зыянкечтерден коргоо оңой олтоң иш эмес. Ал үчүн көп аракет, эмгек керек дешет. Органикалык айыл чарбасын биз эгерде көтөрсөк, келечеги кең деп маселени түшүндүрүп атабыз да. Ар бир жаран деген өзүнүн келечегин ойлош керек болуп атат. Бул деген ден соолук. Мына бүгүнкү күндө ден соолукка канча акча кетип атат. Мейли биз анча-мынча акчаны баягы уттуралы. Бирок эгер ден соолугубуз жакшы болсо, баягы неберелерибиз мындай акылдуу, дени сак төрөлсө, мунун баардыгы эле чоң акча, чоң нерсе болот атпайбы? Бул акчага айландырсак ал деген миллиарддаган акча болуп атат. Муну биз күнүмдүк турмуш менен муну түшүнбөй атабыз да. Ошон үчүн органикалык чарбанын келечеги кең. Семинардын жүрүшүндө өсүмдүктөрдү органикалык жол менен өстүрүүдө жер семирткичтерди берүү, зыянкечтерден коргоо багытында пайдалуу кеңештер айтылды. Өз кезегинде жыйын катышуучулары органикалык жол менен өсүмдүктөрдү өстүрүү бир топ оор экендигин белгилешип, мындай жол менен өстүргөн соң таза өндүрүлгөн продукциянын сатып өткөрүү жана баа саясатын такануктоо зарылдыгын белгилешти. Био болуп өстүргөндө жана айтып аткандай түшүмдөн аксап калышыңыз мүмкүн, бир 5 тоннага чейин эгер картофел болсочу. Бирок баа ошондой эле болуп атпайбы? Эгер биздин био болуп өстүргөн продукциябыздын сапаты өзүнчө бир бренд болуп, ал мынакей момундай болот экен деп жана чет мамлекеттердеги оригиналдуу веттердей башкалардай болуп, эгер баасы боло турган болсо, элдер кызыгып эле өтмөк да. Ал эми федерациянын адистери алардын негизги иш максаты дал ушул өндүрүлгөн продукцияга тийиштүү сертификатты берип, дыйкандарга көмөктөшүү башкы максаттардан экендигин билдиришти. Семинарга республикабыздын бир катар облустарынан органикалык жол менен азык-түлүктү өндүрүүнү колго алган жеке ишкерлер жана дыйкандар да келишкен. Алар өзүлөрүнүн иш тажрыйбасы менен бөлүштү. Гүлжан Сагынбаева Ысык көл облусунан келген. Алар Япониялык Жайка уюмунун колдоосу менен жаратылыш берген ресурстарды пайдаланып, пайдалуу азыктарды өндүрүүнү жолго коюшкан. Мисалы тобурчактын башкача айтканда арчанын данектеринен кыям, дарылык чөптөрдөн кир самын жасап, аны кеңири жайылтып келишет жана ал көпчүлүктүн колдоосуна ээ болгон. Жапайы өсүмдүктөрдөн жана гүлдөрдөн деп. Бул болсо тобурчак кыямы. Тобурчак кыямы болсо өпкө ооруларына, туберкулезду кармап турат экен, бүткүл эле сасык тумоолорго каршы накта табигый каражат болуп саналат экен да. Дарыларды сатып алып ичип, анда химиялык канча каражаттар бар, бул болсо таза, ден соолукка дагы зыян тийбейт. Ошон үчүн биздин ошол максатыбыз келген. Бөлөк областтарга да жайылтуу ушундай, себеби деген өсөт ар бир жерде Кыргызстандын, өзүбүз сатабыз, ошондон пайдасын да көрөбүз, элге да пайдасы тиет. Семинардын жүрүшүндө экологиялык туризм, сууну үнөмдүү пайдалануу үчүн тамчылатып сугаруу системасы, теплицаларда өстүрүлгөн жемиштерди органикалык жол менен өстүрүүнүн шарттары туурасында бир топ маалыматтар айтылды. Рахат Бешелиева, Ислам Сусарбек уулу, Бакай Ата району. Облусубуздун ички жолдорун оңдоо, асфальт төшөө иштери колго алына баштады. Буга чейин айыл аймактардагы өзгөчө мааниге ээ болгон ички жолдорго капиталдык ремонт жүргүзүлүп, жүйадан басалып алган айрым жолдорго республикалык бюджеттин эсебинен асфальт төшөлүп келген. Бул күндөрү Талас шаарындагы Нуржанов көчөсүнө асфальт төшөлүп ишке берилди.
Буга чейин айыл аймактардын ички жолдору эле эмес, облустун борбору талаш шаарынын айрым жолдору адам баса албай калган акыбалга келген. Бул жолдордун катарында Манас көчөсүнөн Атай Огунбаев көчөсүнө чейинки Нуржанов көчөсү дагы бар эле. Жалпы оңдоло турган көчөнүн узундугу 175 метрди түзөт. Асфальттоо ишине атайын тендер жарыяланып, аны жолчу жабык акционер коому утуп алган. Тендерде 175 метр жерди 1 миллион 109 миң сомго асфальттоо каралса, аталган ишкана тарабынан 27 метр ашыкча асфальтталып бүткөрүлдү. Биз жолчу акционер коому уттук тендерге катышып, анан аерден 1 миллион 109 миң сом бөлүнген экен. Биз тендерде 1 миллион 102 миң сомго утуп алдык. Анан 175 метр асфальт каралган экен тендер боюнча. Биз бул мэриянын суроосу боюнча 202 метр жасап бердик. Азыр жумуш асфальт баскан жумуш бүттү. Азыр капталдагы обочина деп коет, ошол жумуштарды иштеп атабыз. Буюрса бүгүн бүтөт. Оңдолгон жол километрге созулбаса дагы унак каттамынын эң көп каттаган жолдордун бири. Ал эми айдоочулар жолдун оңдолушун кубануу менен кабыл алышууда. Берен мынакей берен жөө адамдар өтүп атат эмес, сен ачык айтайын. Мына машиналар бакчылар картерин талкалашып, аябай кыйналышчы. Эми Кудайга шүгүр, азыр жакшынака болуп калды жолдун баардыгы, сонун бар зыңгырап. Рахмат, мына шопурлардын атынан айтабыз рахмат. Рахмат эмеге жолду оңдоп бердиңизге. Кыйналбайт, өтөсүң, спокойно өтөсүң, жакшы. Ошол. Эскерте кетсек, талаш шаар ички көчөлөрүн оңдоо өткөн жылы дагы колго алынган. Быйыл дагы жергиликтүү бюджеттин чама-чаркына карап, оңдоо иштери жүрөрүн белгилешет. Учурда асфальт төшөлгөн жолдун жээгин тегиздүү иштери жүрүүдө. Норсбек Шабдамек уулу, Нурсултан Жолошбек уулу, Талаш шаары. Белгилүү болгондой, Советтер Союзунун баатыры Чолпонбай Төлөбердиевдин сөөгү коюлган Россия Федерациясынын Воронеж областынан келген өкүлдөр Талаш шаарында болушуп, коомчулук менен жолугушуп, футболдук мелдеш өткөрүшкөн. Андан соң өткөн ишембиде аталган делегация баатырдын туулуп өскөн кичи мекени Кара Бура районунда барып, жакындары менен жолугушту. Жолугуштун жүрүшүнөн Анара Мамедкадырованын материалында. Талас облусуна бүгүн Советтер Союзунун баатыры Чолпонбай Төлөбердиев эрдик көрсөтүп курман болгон жер Воронеж облусунун Лиски районунан Константин Чериков жетектеген 14 адамдан турган делегация келип, областык өкүлчүлүктүн жыйындар залында улуу ата мекендик согуштун жана эмгектин ветерандары, Чернобыль апатын жоюуга катышкан ардагерлер, славян диаспорасынын өкүлдөрү жана областын жалпы коомчулугу менен жолукту. Жолугушууну өкмөттүн Талас облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары Байыш Жуманазаров ачып, келген меймандарга терең ыраазычылык билдирди. Прежде всего, разрешите мне поприветствовать вас с прибытием в нашу Таласскую область, малую родину героя Советского Союза Чолпонбая Төлөбердиева, всемирно известного писателя Чингиза Айтматова. И я искренне хочу сказать добро пожаловать, уважаемые гости, друзья, на благодатную землю легендарного батыра Манаса Великодушного. Мы очень гордимся ими, нашими земляками, выходцами из Таласа, героями Советского Союза, Константином Гладенко, Семеном Сухиным, Александром Петрищевым, Асанбеком Утурбаевым и, конечно же, Чолпонбаем Төлөбердиевым. Жолугушууда Воронеж халкы Лиски районунун Силявный, Кировская кыштактарына жана Лиски шаарына баатырдын эстеликтерин жана бюсттарын орнотуп, аларды дайым камкордук алып келери белгиленди. Ошондой эле Силявная, Давыдовка айылдарындагы Воронеж шаарындагы мектептерге Чолпонбай Төлөбердиевдин аты ыйгарылгандыгын маалымдашып, Лиски шаарындагы борбордук көчөлөрдүн биринде баатырдын атын алып жүргөндүгү айтылды. Мындан тышкары Воронеж областынан келген меймандар Таластагы улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине эстелик медалдарын жана баалуу белектерин тапшырды. Мы очень рады вашему добродушному народу. Мы так благодарны. Жолугушуунун жүрүшүндө залдагы катышуучулар келген делегацияга тынчтыкты орнотууга зор салым кошкон баатырды унуткарбай, урмат көрсөтүп жаткандарына ыраазычылыктарын билдиришип, эстеликке сүрөткө түшүштү. Андан соң аталган делегация улуттук Манас Ордо комплекси менен таанышып чыгышты. Андан аркы сапар Байболота туристтик базасында өтүп, келген делегация өкүлдөрү иш сапары туурасында буларга токтолуп өттү. Была встреча у нас с ветеранами Великой Отечественной войны. Биз бүгүн Таластан улуу ата мекендик согуштун ардагерлери менен жолугуштук. Бизди абдан жакшы тосуп алышты. Биз согуш ардагерлерине эстелик медалдарын ала келгенбиз. Аларды тапшырдык. Алардын эрдиктери биз үчүн унутулбайт. Орус эли да, кыргыз эли да Советтер Союзунун баатыры Чолпонбай Төлөбердиев менен сыймыктанат. Не наших. Слились мы как в единый народ. Ухаживаем за могилой
Мен жашап жетектеп келаткан Лиски районунда Чолпонбай Тилөөбердиевдин сөөгү коюлган. Тургузулган эстеликке кам көрүп турабыз. Ошондой эле баатырдын ысымы мектепке, көчөгө берилген. Ошондой эле кечинде Орусиядан келген спорт ветерандары менен Таластын спорт ардагерлери Эшим Кутманалиев атындагы Борбордук стадиондо футбол боюнча достук беттешүү өткөрүштү. Белгилей кетсек, Чолпонбай Тилөөбердиев 1942 — 6 августунда душмандын пулеметунан жамгырдай жааган огуна карабай Дон суусун кечип өтүп, Лиски районунун Селявный кыштагынын жанындагы бийик жээктеги амбразураны көкүрөгү менен жаап, советтик жоокейлердин чоң чабуулуна жол ачкан. Анын бул каармандыгынын негизинде Дон суусунун жээгиндеги стратегиялык плацдарм советтик жоокейлердин колуна өткөн. Анара Мамбеткадырова, Чыңгыз Бокошов, Талас облусу. Кара Бура району Шекер айылында СССРдин жана Кыргыз Республикасынын эл артисти Капар Медетбековдун жаркын элесине арналган бир топ спорттук иш-чаралар болуп өттү. Алардын эң негизгиси 20 чакырым аралыкка созулган вело жарыш болду. Кийинирээк кабарчыбыздын материалында. Кече Кара Бура району Шекер айылынын Күркүрөө маданият үйүнүн алдында бир топ жаш велоспортчулар чогулушту. Себеби Шекер айылынын 1993 туулган жаш уюштуруучулардын демилгеси менен СССРдин жана Кыргыз Республикасынын эл артисти Капар Медетбековдун жаркын элесине арналган вело жарыш болуп өттү. Аталган спорттук иш-чарага Кара Бура районунун 5 айылынын, тактап айтканда Аманбаев, Арчагул, Шекер, Көксай жана Кайнар айылдарынын велоспортчулары чакырылган. Жаштарды спортко чакырып, жакшы ниеттерибиз бар. Бул соревнованияны өткөргөн Капар Медетбеков атабыздын жаркын элесине арналып өткөздүк. Бунун максаты эмне? Максаты жаштарды спортко чакыруу, спорт менен дос болуу. Ошентип 20 чакырым аралыкка созулган вело жарыш да башталды. Бул таймашта старттан А дегенде эле Рахимберди уулу Амантай атаандаштарын озуп чыгып, Атыгүл бир нече чакырымга узап да кетти. Ошентип 45 минут 56 секунд ичинде Рахимберди уулу Амантай атаандаштарынан айырмаланып биринчи болуп маарачыга келди. Ал эми мындай спорттук иш-чара Шекер айылында биринчи ирет болуп жаткандыктан Амантайдын келген убактысы рекорд болуп калды десек жаңылышпайбыз. 4 жылдан бери велосипедтеп жүрөм. Жаштарды спортко чакырабыз ушинтип эле. Биринчи болуп атат. Ошол дагы ийгиликтер болсо, эмки жыл дагы уюштурабыз. Жаштарды спортко чакырабыз ошол. Биринчи место. Бүгүн Капар Медетбековдун жаркын элесине арналып, 93-түн балдары уюштуруп аткан экен. Ошо неметип, менин балам биринчи чыккан экен. Анын кичинекейинен бери велосипедти жакшы көрөт да. Дайыма эле велосипедти ошо. Велосипед алып ошо велосипед менен барат. Грозный барса деле велосипед менен барат, машина менен деги барбайт. Белгилей кетсек, бүгүнкү спорттук иш-чара вело жарыш менен гана чектелбестен атайын спорттук аянтчада гиря көтөрүү, турникет тартылуу жана башка спорттун түрлөрү да болуп өттү. Бүгүнкү СССРдин эл артисти ушу Капар Медетбековдун жаркын элесине арналган турнирди өткөзүп аткан ушу айылыбыздын 93-жылкы балдарына терең ыраазычылык билдирип кетем. Бул иштин аты мынакей ушу Нарын драма театрынын түптөгөн, андан кийин мына ушу айылыбызга да көптөгөн эмгектерди жасаган өзү актер, режиссер, маданияттын эң мыкты даражаларын алган аксакалыбыз. Айылыбызда дайыма эле ушундай айылдан чыккан улуу инсандардын атын көтөргөн уулдарыбыз дайым бар болсун демекчимин. Уюштуруучулар бул өңдүү турнирлерди эми жыл сайын өткөрүп турушаарын, келерки жылы айылдын деңгээлинде эмес, райондун деңгээлинде өткөрсөк деген тилектери бар экенин белгилеп кетишти. Ошентип, бүгүнкү Залкар театр чебери Капар Медетбековдун жаркын элесине арналган спорттук иш-чаралар да жыйынтыкталып, байге тапшыруу аземине кезек келип жетти. Вело жарышта 3-чү орунду ээлегендиги үчүн Асылбек Шүкүрбеков атайын грамота, медаль, 500 сом акчалай сыйлыкка ээ болду. Ал эми 2-чи орунду камсыз кылгандыгы үчүн Сабырбек Кадырбек уулу грамота, медаль жана 1000 сом байгенин ээси болуп калды. Ал эми жогоруда айтылгандай Рахимберди уулу Амантай 1-чи орунду ээлеп, кубок, атайын грамота, медаль жана 2000 сом акчалай сыйлык менен сыйланды. Белгилей кетсек, болуп өткөн бул спорттук иш-чаранын байге фонду 6000 сомду түзгөн. Аскатбек Чыныбаев, Ислам Сусарбек уулу, Кара Бура району. Сиздер облус эми алынган жаңылыктар топтому менен тааныштыңыздар. Жагымдуу жаңылыктар менен жүзгөрүшөлү, саламатта болуңуздар.